Акканын Алатоо маалымат программасынын коңурундуу, чырай жүздүү дикторлорунун бири Кыял Шаршеева жөнүндө билгиңиз келип жүргөн болсо, анда алдыдагы маек сиздер үчүн. Бүгүнкү маанилүү жаңылыктар менен эфирде Алатоо маалымат программасы. Студияда сиздер менен Кыял Шаршеева, саламатсыздарбы? Маегибизди баштардан мурда алдын ала сиз жөнүндө бир кыскача маалыматты көрсөк, андан соң баштасак. Жакшы болот. Карман тууралуу, туулган жери Жетегүз району Балтабай айылы. Туулган жылы 1982 жыл 25 июнь. Балаган дикторлору Тамара Алсаитова, Тамара Жаманбаева, Гүлшан Молдоева. Кызыкканы тил үйрөнүү, англис, түрк, араб тилдерин үйрөнүүдө. Коркону кудай. Бою 167 сантиметр, салмагы 58 килограмм. Үй бүлөлүк абалы, үй бүлөлүү бир кыздын энеси. Жетишкендиги КТРКнын отличниги, 2012 жылдын мыкты алып баруучусу деген сыйлыктар жана башкалар. Сизди телеге жолдошуңуз аркылуу келгени айтылып жүрөт, ошол үчүнбү? Турмушка чыккандан кийин, жарым жылдан кийинби, менчи бир жылга жетпей, анан жолдошум алып келген бул жерге, КТРге. Жолдошум болсо КТРде көптөн бери иштечү да, анан менин азыркы ийгиликтериме, ушул иштериме ушул жолдошумдун салымы зор. Алгач эфирге чыгып жүргөнүңүздө кыйынчылыктар болсо керек? Тоскоолдуктар болот, ар кандай мындай ысык сууктарды башыңан өткөрөсүң. Менин башыма деле ушундай мындай кандай десем торолуп, жаңдан телчигип, анан торолуп, анан кийин-кийин тыңып-тыңып келаткан кезибиз деп ойлойм да ушул кез. Ошондой кыйынчылыктар азыр да болуп турабы? Мурдагыдан жеңилирээк, азыр уже көп нерсени биз уже такшалып калдык десем болот. Диктор болуунун негизги үч талабы кайсылар деп ойлойсуз? Эми ар ким ар кандай айтат болуш керек, бирок менин оюм боюнча сөзсүз түрдө кебетеси жагымдуу болуш керек. Мен айтпайм, эми бир чүрөк болуш керек же супсуз болуш керек деп айтпайм да, бирок жылдыздуу, жагымдуу, орустар айткандай обаятельный болуш керек, телегеничный, элди тартып туруш керек өзүнө. Андан кийин үнү, дикциясы, интонациясы, үнүнүн тембри, бийиктиги, ушунун баары шайкеш келиш керек. Анан сөзсүз түрдө адамдын интеллектиси, ой жүгүртүүсү, анан адамкерчилиги мындай ички тазалыкта, руханий тазалыкта керек да. Если эгер ичиң таза болсо, анда ошо да жүзүңө чыгып турат да. Ичи таза, пейили таза адамдар эфирден жакшы көрүнөт, мындай элди тарта алат. Продюктерлердин арасында да атаандашуулар болуп турса керек. Ичи жаман жагын, терс жагын мен көрө албайм да, атаандашуу сөзсүз болот да. Тем более могу чыгармачыл чөйрөдө сөзсүз болот да. Анан жакшы го өсүү болот. Мен мындан кем калбашым керек, мен мындан жакшы алып барышым керек, мен мындан жакшы алып баруучу, мыкты үлгүлүү алып баруучу болушум керек, диктор болушум керек деп мындай жандалбастап аракет кылып турушат да. Ал эми кээде ошол өз ара пикир келишпестиктер дагы болобу? Эми жумуш арасында мындай ызычуулар, майда барат нерселер көп эле боло берет. Сен мынтип койдуң, же сен мен эфирге аз чыгып калдым, же сен көп чыгып атасың, же сен чык, мен чык деген, же иши кылып ушундай майда чүйдө нерселер боло берет да. Ал бирок жумуш процесси да, жумуш процессинде андай нерсе боло берет. Бирок биз, мен жеке ошо жумушта бирөө менен кичине ызылдашып кетсем, кайра эртеси күнү коркутуп, же мындай көкпөт эмесмин, кекчил да эмесмин. Диктор болуп дагы канча убакыт эмгектенсем деген ойдосуз? Негизи эле алдыда дагы кандай пландарыңыз бар? Сенден жаш кыздар келет, сенден чырайлуу, сенден татынакай, жылдыздуу кыздар азыр көп да. Алар келет, ышыгы барлар, жөндөмү барлар, аларга орун бошотуп беришиң керек. Жаман көрүнүп карасаң деле ушу жабышып жүрө албайсың да. Карган кезимди эске алып, азыртан эле бул мурдагы жылыго кандидаттык диссертациямды жактап, азыр университетте журналистика факультетиндеги жаш студенттерге ушул эме боюнча, телевидение боюнча, телевидениядагы бул сүйлөө техникасы боюнча, ошонун баардыгы боюнча
сабак берип, үйрөтүп атам. Теледе иштеген кыздарга, теленин жүздөрүнө ашыккан баягы саясатчылар, бизнесмендер көбөлө да, анан ошолорго экинчи, үчүнчү аял болуп, же көңүлдөш болуп тийгендерин дагы угуп жүрөбүз. Негизи эле сиздин буга көз карашыңыз кандай? Эки жакты тең колдойм дебейинби, нейтральный позициядамын да, мисалы үчүн. Мен көп ушу темага жооп бергим деле келбейт да, анткени мени тааныган кыздар, мен тааныган даже мен менен чогуу окуган кыздардан билем, ошондой экинчи аял болуп, үчүнчү аял болуп тийишкенде, анан аларды да түшүнсө болот. Алар эми эгер тиги күйөөсү багам деп атса, үй жайлуу кылып атса, анан ошо айласы жок тийишет да. Тиги кайра ойлойм, бирок биз эми азыр биринчи аялбыз да, кийин күйөөсү экинчи аял алабыз десе, ошону кандай кабыл алабыз? Любой эле аялга ал мындай неприятно да, жагымсыз болот болуш керек. Орустардын айткандай, бирөөнүн көз жашына бакыт кура албайсың. Эми мен КТРде иштегенде көп эле интервьюларга чыкчумун, монтип съемкага, чиновниктерге барчумун, анан тийишсе мен андайларга жол берчү эмесмин да. Бирок ал убакта мен уже күйөөм бар болчу да. Күйөөм бар кезде дагы мындай кээде тийишип калган учурлар болот да, эми бойдокпу же деп. Азыр эми элдин баары билет болуш керек, мен күйөөсү баласы бар депчи. Өзүмө жеке андайга макул болмок эмесмин. Эми кээбибиздин угууну сиздин үй бүлөңүзгө бурсак, жолдошуңуз менен кантип таанышып, үй бүлө куруп калдыңыздар эле? Жолдошум экөөбүз бир мектепте окуганбыз, бирок ал менден 5-6 жаш, 5 жаш улуу. Анан мен аны агай дечүмүн, анткени ал биздин мектептин эң алдыңкы үлгүлүү окуучулардын бири болчу. Анан бизге кээде сабак берип калчу агай деп, анан ошентип жүрүп, анан кийин чоңойгондо, ал 11-нчи классты бүтүп атканда, мен кенедей 5-нчи класстагы кыз болчумун. Анан кийин бияктан, Бишкектен чоңойгондон кийин, анан кайра таанышып, мен жөн эле учурашып, кандайсыз агай деп, мен ойлогом азыр күйөөмдүн үй бүлөсү бар, аялы, бала чакасы бар депчи, жөн элебиз мындай окуучулар салам берет го агайга, ошондой эле салам берген да. Анан кийин ал болсо акырын байкап жүрүптүр, байкап байкап көрөнчү деп, анан бир күнү кезигип үй бүлөм сурады, ата энең каякта иштейт, канча бир туугансың деп. А мен мындай артында жаман ой жок эле, баарын айтып агай сурап атат да деп эле жүргөм да. Кийин көрсө ал башкача мындай ой бар экен дебейинби, турмуш курайын деген. Анан кийин ала качып кеткен. Бирок өзү таптакыр ала качууга каршы, ала качам деп ойлогон эмес экен да. Анан бирок достору, тууган эжелери баары айтып, сен ала качпасаң бул азыр сага тийбейт, жүрө берет, жумуш жумуш деп. Анан андан көрө сен ала качып ал деп кеңеш берип, анан ала качып алышыптыр. Мен күйөөмдү башында агай катары, жакшы адам катары баалачумун, күйөөм катары элестете алчу эмесмин. Агайыңды элестете албайсың да эми. Анан кийин бир айча сиз деп жүрдүм, айта алчу эмесмин да сен деп. Үйгө телефон бирөө чалып, тиги Кайрат барбы десе, ошону келип сени чакырып атат деп айта албай, сизди чакырып атат деп ушинтип айтчумун да. Анан азыр азыр эми сен уже балалуу болгондон кийин уже кээде кээде даже мынтип характериңди деле көргөзүп ийесиң да, эми үй бүлө болгондон кийин. Азыр ушундай, анан күлүп калат, жаңы алган дагы ыймандуу, ийменген кыз жок азыр депчи. Анан ошондон күлөм, тиги кыргыздын макалы кыз кезинде баары жакшы деген, ошон үчүн. Мен сиздин бир интервьюңузду окуп калгам, биз заманбап үй бүлөбүз, кээде бир эки айлап ушул жумуш боюнча командировкада жүрө беребиз деп айткан экенсиз. Бирок ошондой учурда кызганыштар болбойт десе, анда бул сөзгө дээрлик көптөр ишенбесе керек, кызганыштар болуп турабы? Эми сөзсүз түрдө даже ушу шарыятта деле айтылат го, кызганыш керек. Аялын кызганбаса ошо сактай албайт да, ошо кызганып күйөөсү кызганып туруш керек аялы дагы. Анан бирок биздики кээ бирөөлөрдүкү болот го кызганыштар, ызы чуу жанагы мынтип мындай кол көтөргөнгө чейин күйөөлөрү барып, андай эмес. Биздики маданияттуу кызганат болушубуз керек, ичибизден же мындай жиниңиз келсе оюбузду мындай шашпай айтып, мындай түшүндүрүп. Кытайда бир жарым айдай жүргөнбүз, Пекинди, ар кайсы Кытайдын ар кайсы шаарларын аралап, анан ошондо баары эле сен күйөөң кантип жиберди, күйөөң кантип жиберди деп. Күйөөм чыгармачыл киши да, ал болсо
Тескерсинче Кытайга барып келсин деп биринчи документтеримди бүтүрүп өзү чуркаганда. Балалуу болгондон кийин сүйүү балага өтүп кетет деп айтып коюшат го. Бул жагынан сиздерде кандай болду? Жумушту биринчи орунга коюп, эми экөөсү тең биринчи жаш кезде иштеш керек. Иштеп алалы деп анан бир 5-6 жылдай балалуу болдук да. Анан бирок биз мындай балалуу боло албай эмес, тескерсинче сактанып, эме кылып бир аз иштеп алалы дечүбүз да. Анан бул кыз балалуу болуш деген өзүнчө эле мындай керемет турбайбы. Анан биз кантип жашап жүргөнбүз деп эле таң калабыз да. Анан баланын сүйүүсү ал эчтекеге мындай салыштыра албайсың да. Аны ар ким өзү эне болуп, анан ата болуп көрүш керек. Ал эми кызыңыз Айтажын азыр чоңоюп өнөрү чыгып калса керек. Ооба, күзүндө буюрса 3-кө чыгат. Анан азыр деген аябай тили таттуу, ширин кези, ырларды жаттап, биз барсак жумуштан чарчап барсак, сонун өзүнүн кылыктары менен, тили менен таттуу бизде чарчаганыбыз кирип барып эле биз унутуп калабыз да. Эшикти ачканда эле биз чуркап, звонок басканда эле чуркап келет, анан келет дагы ата апа деп бизди кыргызча айтат, ошондой мама папа дейт, ата апа деп. Анан көбүнчө атасынан эмне алып келдиң деп сурайт, а менден антпейт. Мен мындай настроениеме жараша, эгер жумуштан күлүп барсам, күлүп анан мындай чарчап настроением жок барсам, менден алысыраак болуп атасына жакын да. Негизи эле кыздар атасына жакын болот го. Маегиңизге чоң рахмат, сизге чыгармачылык ийгилик, үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Рахмат, силерге дагы чоң рахмат. Суперинфонун жамаатына, гесттин жамаатына баардык жакшылыктарды каалайм мен дагы.